Бере бер. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Баткен областынан баштайт экенбиз. Баткенден ушул таза дыйкандын колунда тапталган, алдыбызда турган ушул шоколадный күрөң кашка аттын сиздерге бир маалыматын жеткизебиз. Айтымына караганда, улагы таам аят. Экран бетинде алдыңыздарда, туугандар. Ат жакса, класс деген белгини басып, жакшы гана ой пикирди калтырып туруңуздар, достор. Мынакей, казыктары баары таза, достор. Аттын жашы азыркы учурда 9 жаш, өтө бир күчкө толгон убагы. Атты сындап, баалап көрүңүздөр. Буроолорун көрсөңүздөр болот, оңго, солго. Мынакей, тез ат экен, жаныбар. Любой улакта чабып көрүп, акча санасаңыздар дагы болот, достор. Бере бер. Машалла, мына, мына, мына. Чап эми. Шоколадный цветтеги, Бере берчи. улагы таам аяттын бою, туугандар, 1.60тын тегереги чыгып калат экен. 1.60ка жооп да деп айтып атат ээси. Алдыдагы телефон номерлерде WhatsApp, түз байланыш, Telegram баары катталган. Аттын чуркашы дагы тез. Мынакей, достор, көрүңүздөр. Машалла, мына аттын тездиги. Токтот. Аттын эми сиздерге баасын айтайлы, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Мынакей, чуркашын дагы, жүгүргөнүн көрсөңүздөр болот. Аттын баасына келебиз, достор. Аттын баасы 170 000 сом, кеми бар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Мынакей, шоколадный цветтеги мына арка алдын аттын мүчөлөрү баары келишкен, субакай. Мына чатаяктын кеңдиги, достор, көрдүңүздөрбү? Аттын баасы айтылды, айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анда, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Ат жакса, класс деген белгини басып, жакшы гана ой пикирди комментарий калтырсаңыздар болот. Жакшы ат чыкты, иншалла.